уважаемые любители спорта, вот как спонсоры, компания КАФКЭФ предоставляет нам вот такие футболки с надписями готовы. Мы хотим их поблагодарить, и нашим болельщикам, таким ярым болельщикам, будут вручаться такие призы в виде вот таких футболок. Болейте за нас, мы будем лучшими. Вот этот наш болельщик, ярый, не пропускает игры наши. Мы хотим поблагодарить, и верьте, и будем дарить вот такие футболки. Өзен командасының күйермандарына мұндай белектеріміз бар. КАФКЭФ компаниясының демеуіршілігі менен өте сапатту даярдалып, Биксер компаниясынан чықты. Бұл футболканы егерде өзіңізге белек қатар алам дей тұрған болсаңыздар, біздің ойынға қатышыңыздар. Ал үшін Сарыөзен командасы туралы жақсы бір өзіңіздің шын ықылас ниетіңізден видео тартасыздағы өзіңіздің барақшаңызға жүктіп, анан Сарыөзен командасының барақшасын отметка қылас, алдына 5-тен ашық досыңызды отметка қылсаңыз болады. Егерде кімде кімдін видеосы өте қызықтуу болып, біздің команданың жігіттеріне жаға тұрған болса, сөз түрде біз сізді жеңіп деп таустағы қолыстағы футболканы белеке қылауыз. Анандағы егерде видеода қаншалық адам көріп қатышқан болса, масса көріп қатышқан болса, артықшылық сөзсіз түрде аларға беріледі. Бұл жақсы болады. Өзіңіз көргендей. Мықты, мықты. Қандай сау отырсың? Экстен будем в июле. Нас волною накрывает, обнимает, понимаю, что это не сон. Южный ветер нас сближает, словно знает, как порхает сердце мое. Прекрасны те дни, золотые пески и волшебный пейзаж. Мы с тобою одни в страсти нежной любви, перламутровый пляж. Лето кончится вскоре, и дождь пойдет проливной. Но киргизское взморье увезу я с собой. Это будет в июле, на Иссык-Куле, на Иссык-Куле мы встретимся с тобой. Это будет в июле, на Иссык-Куле, на Иссык-Куле, где ласковый прибой нас волною накрывает, обнимает. Понимаю, что это не сон. Южный ветер нас сближает, словно знает, как порхает сердце мое. Темир Джекшенов, Сарызын командасының ең жақсы, ең мықты, бірден уақыты, ең өзгөрше, ең кендігінен арнағынан 9-шы майдағы өзін жақсы босылыш алған ойыншы, бұйыл 31 медалға жақсы қамын ойда. Арғымаңыз туралы айтып. Мен бұл осында қарай көрдім, қан дос. Бұл ақ негізі жоғарғы бригада ойнау емес, бірінші ойнау. Бұл ашай, Светлана командасы Ұстамай кемеген бұл ақ. Өз жақсы, 5 жас бұйырса жақсы, қалымды. Өзіңіздің дайындығыңыз? Өзіңіздің жақсы да ұлдай бұйырсаңдай, дайыннан отауыз. Айтық болсақ, үміттіңіз жақсы жүріңіз. Үміттіңізді жеңіш қалқасыз. Кыргыз элдин эрмегине тең болгон кылымдарды кечип өткөн көк бөрү.
Ир азаматтардын сүйгөн оюну Өркүндөгү ойносун бүт аламда Улуу кыргыз элим көчмөнүм Ойноп бер азамат көк бөрү Жарык жылдыз болуп жанып көктөгү Тарых бар адынан элим өчпөгүн Улуу кыргыз элим көчмөнүм Ойноп бер азамат көк бөрү Жарык жылдыз болуп жанып көктөгү Тарых бар адынан элим өчпөгүн Шамалга жеткирбей чапты Кыргыздын эр азаматы Куюн салып миңген атты Күтпөй тайга санды тапты Чаптыр чаптыр жигит Көпчүлүк сурап жаткан кара байырдын үстүндө азыр машыктырууда биздин башкы машыктыруучубуз Манас Дөлөталиев бир нече жылдан бери мына ушул профессионалдуу көк бөрүдө жүрөт. Азыркы тапта 31 августка карата Сарыөзөн командасы мыктылап жаткан чагы. Балдардын даярдыгы кандай болуп атат? 9 майга караганда көрөрмандар дагы айтып атат, бир аз өзгөчөлүктөр мындай байкалып атат деп. Эми оюнда көрөбүз дегизчи. Кандай? Кудай буйурса, даярдык жакшы эле. 31 кудай жакшы даярданып атабыз. 9 караганга результатыбыз жакшы. Кудай буйурса. Аттардын даярдыгы. Аттардын даярдыгы жакшы да 3-4-5 ат кошулуп атат жаңы. Буса жакшы келиптир дейсиз деп. Курам жөнүндө айтып берсеңиз. Балдардын курамы, аттардын курамы жаңы 5-6 ат кошулуп атат деп атасыз. Ал аттар буга чейин оюнда жүргөн аттарбы? Жаңы келген аттар бар. 2-3 ат бар. Себеби жакшы аттар. Оюнда жүргөн аттар да бар. Кошулуп кудай буйурса. Жакшы даярдыктагы. 5-чи катар номериңиздеги Фархат Бишекеев 9-чу май турнирине кийинки тыныгуудан соң 31-ине болгон даярдыктар маанайыңыздар кандай болот? Жакшы буйурса. Даярдык башталды. Эмнен атасыз? Кандай тренировкага келебиз? Эми көрөрмандар бул жолку оюнду башкачараак күтөт да. Сиздердин даярдыктар кандай болуп атат? Өткөнкү даярдыктан бул даярдыктын айырмачылыктары? Эми өткөндө аттар кичине кечирээк даяр болуп калган. Мында жакшы буйурса. Мындай жакшы оюн көргөзөбүз деген ойдобуз. Фархат, сиз мына ушул Сарыөзөн туу баягы ийгиликтин туу чокусуна чыгып жүргөндө дагы баягы башка оюнчулардын бири катары болуп жүрдүңүз. Ал Сарыөзөн командасына келип, ошол учурда келип калган себептер кандай болду? Мен Сарыөзөн келгенде ошо мурун Кожомкулда тартчумун. Кожомкул тарагандан кийин Сарыөзөн мурун Сусамыр болчу, Сусамыр Сарыөзөн. Сусамыр Сарыөзөнгө келип тартып калдык. Анан ошондон эле кайра Сарыөзөн болду. Ошо андан биримдикке тарттык. Ал да тарап кетип кайра Сарыөзөнгө келдик. Чоң көк бөрү аренасына келип калганыңызга ким түрткү болду эле? Жүрөгүңүздөгү каалоолорду ким аткарганга? Ошо эми айылдан улак тартып жүрүп эле анан кийин ушу Кожомкулда чакырып биринчи кабыланы чакырган ошо кабыланга келип ойноп молодежьде келип ойногом каралта ошо молодежьтон Кожомкулду чакырып ошо Кожомкулда ойноп калган өзүңүздө мындай каалоо бар белеби чоң аренага чыгып ойнойм республикалык деңгээлде же айылдын деле деңгээлинде ойноп турам дегенден чакыруу келип калды андай деле ой жок болчу эми ошо жанагы байкелерди көрүп ушу ипподромго барып ойносок деген үмүт бар болчу эми силердин улакчылардын көк бөрүчүлөрдүн негизги кыялы окшош экен мынандай э азыркы жаштардын дагы бул чоң үмүт да чоң үмүт чоң ат майданында миңдеген элдин алдында улак тартыш ошо мен үчүн чоң үмүт болду ошо ойдо бар болчу да ошо ат майданда сиз айткандай отурганга место жок отуруп алып көрөрмандар көрөт да ошол жерде силер оюн талаасында эмнени сезесиңер сүрөөнү угулабы кандай өзүңөргө эми оюн ичинде жүргөндө эчтеке деле угулбайт бизге азарт менен оюнга кирип кеткенден кыйкыр кызычуу менен деле угулбайт элдин деле кыйкырып ар бир оюн бир оюнга окшошпойт окшошпойт кандай болот эми ар кандай болуп калат да бир оюн бир оюнга окшошпойт бирде жеңил бирде оор жеңил команда менен туш келип каласың күчтүү оюн ар кандай болот да баягы оюнчулардын күчү көп нерсени чечеби же ал жерде ийгилик деген дагы нерсе ойноп кетиши мүмкүн да ал кандай эми канча мээнет кылса
Вот кое мне не отскрипка. Юбледо, сиз ну вақт тарқан инстаграм да қарашы. Юбле үйленілікте қарсы болушын. Таппа дию сол. Мен сол мында дию деп. Чоң апам ошончан. Бул эле кызыққаннан кейин. Қойерде. Сол бел-бел отурғаннан кейин. Күйіңіз жер қалды. Барып келді баламды. Жолығын таштадым. Бұйырманды қылды. А келіншегіңіздің көз қарашы? Келіншек тілі башында ошондай болды. Улақшы ошында алайсыз ба? Мен ал... Өсінен қойым, азыртан ле қыз қатып жүр. Демек күз қарайды кен? Да. Өз кесейдің мен. Улақшы олым бізді болды. Келіншек мен... Бир көрүү эле агашып кеттебиз. Бир көрүү эле кайсыл жактан болот? Кара балдадан. Бир көрдүңүз, улаа ойногондордуңузбу же кандайча? Кандайча болду ошо биринчи көрүшү, жолугушу? Биринчи көрүшөм. Классташ баламдын келинчеги аркылуу болгон да. Сизди дагы бир көрүп жактырмын ошо болсо керек. Ошондон бери канча жыл болду? 5 жыл болду. Канча кызыңыз бар? 2 уулум бар. Эгеле кандай эмне ошол үй бүлөңүздүн чаман болсун. Алдыдагы оюндарда күйөрмандар сизди коргоочу катары жакшы оюн күтүшөт. Минген атыңыз тууралуу. Минген атым ошо аракет деген болчу. Мындай жакшы. 9 майда арыгы бар. Анан 9 майда арыгыраак болуп калган. Азыр эки буюрса жакшы. Кудай буюрса жакшы оюн көргөзөбүз. Мектеп партасынан кийин эле Көкбөрү академиясына тапшырып, азыркы тапта бир канча ийгиликтүү командаларда жакшы оюн көргөзгөн Азат Бишиналиев 31 августка болгон даярдыктарда жүрүүдө экен. Кандай болуп атат? Кайсы аргымакты минесиз? Буюрса жакшы, ушул аргымакты даярдап атабыз. Көрөбүз. Бул жаңы, бул эми мурун салынган бир эки оюн, Сокулук айылда ойногон. Алып келип салайын деп атабыз. Даярдап атабыз. Бизге буюрса биринчи жаңы чыккандар жаңы ойнойт. Кайсы канчасы? Бул где-то 8 жаш болуп калды го, 7-8 жаш. Кудай буюрса бул оюнда сиздер коргонууда, чабуулда? Жарым коргоо. Жарым коргоочу. Жарым коргоочу. Жарым коргоочу. Ийгилик каалайсыз. Колумдагы эң сапаттуу футболкалар сөзсүз түрдө сизге арналат. Ал үчүн биздин оюндарыбызга катышыңыз. Биздин башка демөөрчүбүз Кавказ компаниясы тарабынан Биксер басмаканасында тигилип чыккан бул бышык футболканы сиз алуу үчүн биздин оюндарга катышышыңыз керек. Шартыбыз мындай. Президенттин кубагына арналган 31-де боло турган чоң мелдеште Сарыөзөн командасын кандай сөздөр менен кубаттап коштой белеңиз. Өзүңүздүн варианттарыңызды биздин комментарийлерибиздин алдына сөзсүз түрдө таштаңыз. Эң мыкты делген 10 лозунгка сөзсүз түрдө биздин мыкты 10 футболкабыз белекке берилет.